Оштуунун эфиринде интернет булактарынан алынган сайткалардын топтомун баштайбыз. Аны тааныштырып Абдымалик Базарбаев кутмандуу кечиңиздер менен. Россияда 16 килограмм героин менен оор жүк ташуучу кыргызстандык ууна кармалды. Жүк ташуучулар бул окуядан кийин Кыргызстандан чыккан ууналар Казакстанга дагы, Россияга дагы киргизилбей жаткандыгына нааразы. Казак-орус чек арасында Россиянын чек арачылары 16 килограмм баңгизат алып бара жаткан Кыргызстандан жүк ташуучу уунаны кармашты. Окуя Маштакова өткөрүү пунктунда болгон. Жүк ташуучу ууна чек арачылар тарабынан ит менен текшерүүдөн өтүп, мал жанынан баңгизат жыттанып тургандыгын айтты. Алар унанын бош дөңгөлөктөрүнөн героин салынган баштыктарды табышкан. Бүгүн Бишкекте Ички иштер министри Улан Ниязбековду кызматтан кетирүү митингинде провокация болду. Гейлер кетсин, ЛГБТ кетсин деп кыйкырган 200-гө жакын адам Ички иштер министрлигинин башчысынын кызматтан кетишине нааразы болгон адамдарды таркатышты. Алар Айзада Канатбекованын элесине келген жарандарга батыш уюмдары демирчилүк кылышарын айтышты. Ошентип алар кыргыз элинин маданий салттарын жана үрп-адаттарын жок кылууну жана өлкөдөгү кырдаалды бузууну каалашат. İki тараптын кагылышуусу учурунда чагымчыл аракеттер болуп өттү. Кыргызстандан чыгып, бузукулар Кыргызстандан чыгып, Кыргызстандан кетсин. Кыргызстандан чыгып, кетсин. Кыргызстандын душмандары кетсин. Мен кыргыз элинин, мен ой сен кыргыз эмес. Мен кыргыз эмес. Мына калтагымды. Сен силер деген кимсиңер билбейм мен. Сен тааныбайсың. Сен Кыргызстандан кеттир. Жок, жок. Кеттир. Сен да кыргыз эмес түгөрсүң. Ал кетти анда бар. Кыргыз элинин душмандары менен кыргызбай атса бир эко. Сен душман, сен душмансың. Кетти. Кызылкая шаарында уурулук кылмышка шектелген адам кармалды. 12 апрель күнү Кызылкая шаарынын 35 жаштагы тургуну милицияга кайрылган. Ал мал багып жүрүп уктап калганда 14 000 сомдук уюлдук телефонун белгисиз бирөө урдап кеткендигин билдирген. Бул арыз уурду менен катталып сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Анын алкагында кылмышка шектелип Кызылкая шаарынын 29 жаштагы жараны кармалды. Уурдалган телефон өз эсине кайтарылды. Түркмөнстандын президенти Курбанголу Бердимухаметов өлкөдө ислам динине тыюу салды. Эми Түркмөнстанда түркмен башизм дини расмий дин деп кабыл алынат. Бул тууралуу чет элдик басылмалар билдирүүдө. Жаңы диндин негизинде президент Бердимухаметов пайгамбар катары эсептелет. Анын ар бир айткан сөзү китеп болуп жазылышы керек. İçki İşler Ministerliğinin Kriminaldık Milicia Kızmatı'nın 3. Başkarmalığının kızmatkerleri çet ölkölük jaranga karakçılık menen kol salgan adamdı karmaştı. Bildirilgü olayık 2020 yılın oktyabr ayında Bişkek şaarının Svertlov rayonunduk İçki İşler bölümünü Kıtay jaranı arız menen kayrılıp, kılmış jasoogo teşesi bar belgisiz jarandarga karata mıyzam çeginde çaralardı görüp berüünü surangan. 2020 yılın 11 oktyabr günü Bişkek'te 3 adam Kıtay jaranı jaşagan uygo girip gelişken. Turak jayga kirip al jakta jaşagandardı savap. İri ölçümdögü akça karajatın jana iPhone ülgüsündögü uyulduk telefonun dokumentlerin alıp ketişken. Bu faktı кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Ыкча мүлктөө иш-чараларынын негизинде кылмышка шектүү катары Ысык Атадан Чүй облусунун 28 жаштагы тургунун кармашкан. 3-чү башкармалыктын маалыматы боюнча кармалган жаран уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турат. Ал крим авторитет Чыңгыз Жумакуловдун жакын тууганы. Интернеттеги маанилүү делген сайткалардын түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.